Мына сиз бул жерде өкмөт илгеркиде жазып алыптыр. Орская область построен завод по выпуску кирпича стоимостью 200 тысяч долларов. Өкмөттүн эмне тиешеси бар буга? Силер менен каржылоом жасаңарбы? Же өкмөттүн пайызы бар, үлүшү бар бул жерде. Бир ишкер алып келип 200 миң долларга завод куруп койсо, силер аны отчетко киргизип атасыңар. Силердин кандай тиешиңер бар? Андан көрө энергетика тармагына мамлекеттик көзөмөлүндө туруп, ушуну көтөрсөңөр, биз баа берет элек азаматтар. Баякы эле бардак болуп атат. Дагы эле акырын элдин оюна киргизип атасыңар. Тарифтерди көтөрүш керек деп атасыңар. Бир туруп прокурор айтып коет, анан бир туруп башка өкмөттүн мүчөсү айтып коет. Бир аз адамдын көңүлүн көндүрүп, бир аз көтөрөбүз деген аракет кылып болуп атат да. Мен ошондой эле Мурас ишканасы 125 миң долларга цех куруптур. Бул азаматтар экен ушул жигиттер. Бирок силердин эмне тиешеңер бар? Мен ошону түшүнбөй атам. Өкмөт отчет бергенден байыркыдай эле кылып атасыңар силер. Эгерде советтик мезгилинде туура анда партия башкарып, совет министр ар бир кадам мамлекеттики болгондо ишкана, ар бир тийин мамлекеттик болгондо ошолорду көрсөтсө болот эле. Бүгүн рынок силердин тиешеңер жок ага. Азамат Арапбаев компаниясы Ошто цементный завод курса, силер биз курдук деп атасыңар. Кандай тиешеңер бар силердики? Өкмөт өзүнүн ишмердүүлүгүн көрсөтүш керек. Мына мамлекетке тийиштүү ишканаларды гүлдөтүп иштетип атат. Элибизге шарт түзүп берип атабыз. Мына кредит деп айттыңыздар. 5 миллиарддан ашып кредит дыйкан чарбаларга берилиптир, туурабы? Анын ичинде болгону 30 миллион эле күрөөсүз бериптир. Калган бүт баары күрөө менен берилет да. Демек булар байларга тийген акча деген сөз. Кедейдин күрөөгө кое турган эчтекеси жок. 5 миллиард сомдун баары колуда барларга тийди да. А бечара дыйканга кичинекей бакча тигем дегенге тийбейт. Кредитке кредит алыш үчүн күрөө керек да. Силер берген отчет боюнча да. Байга байлык болот деген сөз бүгүнкү күндө ишке ашып атат.